33 үч миң бар исфана шаарын таза суу менен камсыздоо долбоору башталғаны тұрат, Бұл үчүн европа реконструкциялоо банкы 5 миллион евро қаралған. учурдагы кырдаалга байланыштуу иштер кечигип жаткандыгын шаар мэри билдирди бүгүнкү күнү ичүүчү су көйгөйү шаардыктарга түйшүк жаратып келет Долбор ишке ашса жети миң абонент 24 саат бойы таза суу менен камсыз болот долбоордун экинчи баскычында исфана шаардык таза суу немараты имараты заманбап жабдыктар менен камтылып оңдолот долбоорду ишке ашырууга он сегиз миллион евро каражат керектелет сыа шаарын таза суу камсыз кылуу боюнча эки этапта болот да биринчи этапта бул шаарга келе турган таза суулардын головнойлору кайсы жактан таза суу алып келебиз шаарга келип туруп анан центральный трубалар андан кийин определенный количество жеке менчиктерге көчөлөргө да кирет да ошол эле биринчи неменин ичинде экинчиси уланып кете берет экинчиси анан кийин толук шаардын ичиндеги көчөлөргө толук кирип айылдарга үйлердің алдыға жеке менчиктер су киргизип алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт да эшигин алдыга чейин сууга барат